Мал багытында кенен участок издеп жүргөндөр үчүн, достор, под строительство, капитальный строительство 50 сотух участок сатууга чыкты. Мына, кошуна колоңдор мал багытында иштеп издеп жүргөндөр үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүк. Скважина кылып суу чыгат. Ошондой эле негизи асфальттанган жолдон 1,5 километр аралыкта, тегерек четинен суу кеткен ушундай каналдар, достор. Баасы срочно болгондуктан, баасы 75 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Эң жакшысы, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн объездной Алматинка, Алматинка менен ылдый көздөй жүрө турган болсоңуздар, Ленинский айылында сатылып аткан участок жайгашкан. Мына, достор, азыркы сарай салып аткан, сатып аткан үй ээсинде 20 тонналык контейнер бар экен, холодильник. Ичин көрүңүздөр, ушундай кылып чекчейтип ремонт берип коюптур. Баасы келишим баада экен, өзүңүздөр сүйлөшүп келишип алсаңыздар болот. 50 сотук жер сатууга чыкты, достор. Мал, чарба багытында ушундай кылып, мына, кошуна колоңдор мал сарай эметип, мал жан менен алектенгенге ошондой ылайыктуу, достор. 50 сотук жер кызыл китепте, бирок капитальный строительство жүргүзүп алсаңыздар болот. Ошол эле үйүңөрдү салып, ошондой эле бул жерине сарайды салып, андан сырткары суу скважина кылып чыгарып алсаңыздар болот. Мына, кошуналар, ала турган болсок, бул жерде үйдөн ичинде да суу бар, жерден скважина кылып каздырып алышкан жана ошондой эле мына электричество бул жерге келген. Достор, кимде ким мал багытында кенен участок издеп жүрө турган болсо, Бишкек шаарына деле жакын. Бул жерден объездной Алматинкага бир 15-20 мүнөттө барып келсе болот. А Алматинка көчөсүнө бул 1 километр, 1,5 километр аралыгында жайгашкан. Ылдый жагын ала турган болсок, достор, мына ар жагында канал, чоң суу кеткен. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 221 13 44 70 номерлерине «Базар жок, Элдияр Доллар» каналдарына катталып, достор, кенен участок издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.